Бул видеодо мен силерге трейдингден акча табуунун реальный жолун көрсөтөм. Мен эч кандай курстарды сатпайм, баарын нөлдөн баштап бекер үйрөтөм. Видеону сөзсүз аягына чейин көрүңүздөр. Азыр баарын практикадан көрсөтөм. Биз иштеген платформанын аталышы Pocket Option. Балансты көрсөтүп кетсем, бүгүн 2500 сом бар. Ушул балансты мен бүгүн көбөйткөнгө аракет кылам. Келе настройкаларын тууралап туруп, биздин Телеграм ботко киребиз. Бул жерден силерге бир нече валютный пара тандоого берилет, бирок силер сөзсүз NZD USD парасын тандагыла. 2 мүнөткө өйдө сигнал келди. Мен сделканын убактысын көбөйтүп туруп, сделкага кирдим. Биринчи сделкабыз. Эми 2 мүнөт убактысын күтөлү. Бүгүн бизде биринчи плюсовой сделка, баланс 4500 сом көрсөтүп турат. Келе Телеграм ботко кирип, дагы бир сигнал алабыз. 3 мүнөткө ылдый сигнал келди. Настройкаларын тууралап туруп, сделкабызга киребиз. Мынакей, историяны көрсөтүп кетсем, бүгүн биринчи сделкабыз чыгып калды уже. Эми экинчи сделкабыздын убактысын күтөлү. Дагы бир ийгиликтүү сделка, баланс 6600 сомго чейин көтөрүлдү. «Получить еще» кнопкасын басып, дагы бир сигнал алабыз. 2 мүнөткө өйдө, сделканын убактысы 2 мүнөткө түшүрөбүз, сделкага киребиз. Эми үчүнчү сделкасынын убактын күтөлү. Сделка плюска жабылды, баланс 8650 сом. Келе сделканын суммасын кичине көбөйтөлү, 4000 сомго чейин. Эми биздин Телеграм ботко киребиз. «Получить еще», 1 мүнөткө өйдө. Сделканын убактысын алмаштырганды унутпайбыз, сделкага киребиз. История сделок: бизде бүгүн үч сделка болду, азыр төртүнчүсү ачык. Дагы бир маанилүү айтып кетейин дегем маанилүү нерсе: бул видео финансылык кеңеш эмес. Мен кылгандай кылсаңар, дайыма пайда көрөсүңөр деп айтпайм, анткени рынокто андай эмес. Мен жөн гана өзүмдүн тажрыйбамды жана ботту кантип колдонуш керек, ошону көрсөтүп жатам. Ооба, кээде жыйынтык жакшы болот, бирок бул сыйкырдуу кнопка эмес. Бот бул жөн гана инструмент, ал сиз үчүн ойлонбойт. Рынок өзү негизи туруксуз. Бүгүн плюс болушу мүмкүн, эртең минус болушу мүмкүн. Бул нормальный нерсе, ар кандай соода риск менен байланышкан. Ошондуктан акыркы акчаңар менен кирбегиле, тез эле көп акча табам деп ойлобогула, анткени көпчүлүк адамдар дал ушундай кылып депозитин жоготушат. Биздин сделкабыз плюска жабылды. Келгиле, бүгүнкү дагы бир сделка ачып туруп, ошону менен жыйынтыктайлы. 2 мүнөткө ылдый сделкага киребиз. Бүгүнкүгө акыркы сделкабыз, убактысын күтөлү. Дагы бир сделкабыз ийгиликтүү жабылды, баланс 15 210 сом көрсөтүп турат. Биз болгону 2500 сом менен баштаганбыз. Беш сделка, 10 мүнөттүн ичинде ушундай ийгиликке жеттик. Ал эми бул биздин Телеграм бот, беш сделка. Мурдада айткандай, мен силерге эч нерсе сатпайм, баарын бекер үйрөтөм. Бирок бир кичине шарт бар: ушул бот аркылуу тапкан доходуңардан мага ай сайын 20% бересиңер. Ботту алуу үчүн мага Телеграм аркылуу жазыңыздар. Телеграмга ссылканы видеонун описаниясинде же комментарийде тапсаңар болот.